Мен Баада айыл өкмөтүнө караштуу Социализм айылынын айыл башчысы Токтосунов Акылбек. Биздин айыл таза сууга, суунун башында болгондуктан, суу ой мурунку линиялар, эски линиялар өзүнүн эмесин, сапатын жоготуп, суу алып жетпей калганына байланыштуу, азыр элдер көбөйүп, жаңы чектер курулуп, ошого караштуу мына быйыл аракет кылып атабыз. Мына 3 километр жерден айыл өкмөттүн жардамы менен муниципалдык ишканага, ошо айыл өкмөткө караштуу муниципалдык ишкана менен элдин налог салыктарын топтоп, ушуну көмдүртүп, быйыл, кудай кааласа, ноябрга ошо дренаждан улап суу алып келип алайлы деп аракет кылып атабыз. Анан эми, кудай кааласа, жакшы болуп калат эми бүтсө. Олар деле 150тик, 100 чоң турбалар. Эми просто булактардагы суу качып азайды. Анан линиялар эми билбейбиз, суу толуп, линиялар толуп калганынан суу, эми калк дагы саны көбөйдү анын үстүнө. Анан ошого суу жеткизиш негизи айылга мындай тартыштык болуп калды. Ошон үчүн мына жаңы айылдарга, мына ортоңку айылдарга кошумча мына сууну алып келатабыз да. Эми, кудай кааласа, көбөйүп калса, жакшы болуп калат. Менин атым Каныбек, фамилиям Абдуллаев. Социализм айылынын тургуну болом, Мада айыл өкмөтүнүн. Анан бул суу проблемасы бизде бир 10 жылдан бери болуп келаткан жер, даже 10 жылдан көп болуп калды. Себеп дегенде, мурун бул население аз маалында, 68-69-жылдары водопровод тартылган. Азыр население көбөйүп, бизге май айынан токтойт суу. Ошол бойдон мына сентябрдын аягына келип суу агып калат. И то ушул мына азыр акты бизден. Анан эми жаңыдан труба тартып келатат мияктан балдар. Айыл өкмөт жардам берип, айыл өкмөт полный ошо трубаларын алып берип, элдин салымы бар, ого кошкон. Ошо кошумча менен эми суу келатат. Эгер суу, ушул суу келип калса, биздин мүдөбүз аткарылат деген ойдомун. Таза суу былтыркы жылы көйгөй болгондуктан, быйылкы жылы биз ошол жерге кошумча дагы суу түгүн тартып, мурунку эски линияга кошуп, элди камсыз кылабыз деген алдында турабыз. 3 километр жерден биз ошону түтүктөрдү жергиликтүү бюджеттин эсебинен алып бердик. Ал эми аны казып көмүү иштерин элдер өздөрүнүн салым катары, ошондой эле таза суу боюнча бизде муниципалдык ишкана бар, ошолор менен биргеликте үч тараптуу кылып туруп, ошо Социализм айылындагы толук таза суу менен камсыз кылганга аракет кылып атабыз.